Кандайсыз? Жакшы. Эй, биздин заведующий кетет экен. Жаман болуптур, а? Жакшы заведовать этет эле го. Каяка дебейсизби? Эми каяка жиберсе, ошол жака кетет да. Ой, эмнеге дебейсизби? Эмнеге экенин бизге эмне кереги бар? Себеби болсо керек да. Иә. Ишиңизди кыла бериңизчи. Кандайсыз? Жакшы, өзүң? Биздин заведующий кетет экен. Каяка кетет экен? Кой, билбейм, ушу каяка кетишин билбейм да, бирок эмнеге кетип атканын билем. Эмнеге кетет экен? Заведующий эжебиз конкурстарга катышып жүргөн экен да. Бул английскийди билет да, английскийди окуп жүргөн. Ошо билдирбей, ошо кабинетте отурганда даярданып жүргөн экен да. Кабинетиде отуруп, пациенттерди карап эле монтип жүрөбүз. Ал заведующий кабинетте отуруп, английскийди окуп, мынтип компьютерге кирип, конкурстарга катышып жүрүптүр да. Эй, английскийди качан кирсең, монтип тутуп отурат. Биз эле лохко окшоп пациенттерди көрүп, пациенттер менен жүрөбүз. Адамдар кыйын, эй. Ошол английскийди окугандан кийин жол ачылды да. Бул бир болсо, азыр ошол конкурстан өткөн дагы жогору жака кетет да. Бул кетиши неизвестно, бирок, возможно, ошол жогору жака кетет да, жогору жака көтөрүлүп кетет экен да. Мен дагы окуп отурам. Apple, алма деген эле. Эй, адамдар кыйын, эй. Ай.